анан билбестен ошол рамазан жөнүндө энди угуп мына ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам эч бир ай үчүн дуа кылган эмес мындай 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 кылып тур п үч жолу көрсөттү нафсиге жүз жыл эчтеке бербей койду напси өзөлүп ачка калып алсырап болбой өзүнүн муктаждыгын акыры моюндады аны от менен да коркута албайсың суук менен да коркута албайсың ушу орозо орозодон катуу коркот экен да ассаламу алейкум назар ньюс маалыматтык агенттигинин көрүүчүлөрү бүгүн биздин конокто белгилүү аалым көптөгөн шакирттерди берекелүү илими менен тарбиясы менен ә, тарбиялап өстүргөн дин аалымы дин таануучу акрамов аскарали устаз биз бүгүн ошол ә, рамазан айы жакындагандыктан урматтуу туугандар рамазан айынын ын баалулугун жөнүндөайа сөз кылабыз устаз кош келипсиз студиябызга рахмат рахмат алгач эле айтсаңыз устаз орозого алла тааланы тааныган ыймандуу киши балагатка жеткен акылы ээси жайында киши кандай эмнелерди аткарыш керек болот الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد المصطفى صلى الله عليه وصحبه أجمعين. البته عرب ریشتن استنده از بیر دایر мына ибадаттардан деле сабак алсак болот намаз үчүн даярдык даарат алуу болот гусул кылуу болот ошондой эле ажы үчүн дагы өзүнчө даярдыктар көрүлүп жатат мисалы умрага барам десе да даярдыктар көрүлөт мисалы ошондой эле ар бир амалда даярдык кылуу сөзсүз зарыл жөнөкөй турмушка көз сала турган болсок мисалы мектепке же болбосо студенттер окуу жайларга барганда кандай даярдыктарды кылат алгач кандай жакшынакай кийимдерди алат кандай жакшынакай немелерди алат ошол ә, баягы мугалимине ә, жана тегеректеги ә, шериктерине бир жакшынакай көркөм кооз жагымдуу болуп көрүнүп көрүнүш үчүн ә, жакшынакай даярдыктарды кылат жуунат таранат кыскасы ә, жакшы таза кийимдерди киет жаңы кийимдерди мына mm -hmm. ошондой эле инсан дагы момун адам кудайга ишенген адам пайгамбарыбыз алып келген шариятты моюндаган инсан пайгамбарыбыздын пайгамбарлыгын тастыктаган киши сөзсүз орозого ошондой даярдык керек анткени орозо аябай чоң мектеп бул мектепте мен көп нерсени үйрөнүшүм керек көп сабактарды алышым керек мектепте абдан чоң адамдык касиетти өнүктүрө турган аң сезимди өстүрө турган жан дүйнөңдү тунартып тазарта турган абдан чоң сабактар бар жаман мүнөздөрдөн арылып жакшы мүнөздөргө ээ болуш үчүн ошол жакшы мүнөздөрдү өздөштүрүш үчүн инсан абдан тырышуу менен кудду мектептеги окуучу мугалимдин берген сабагын күндөгү тапшырмасын кайталап жаттап өздөштүрүп өнүккөндөй бул рамазандын дагы ар бир күндөгү өзүнүн тапшырмаларын аткаруу менен момун мусулман адам ушинтип жан дүйнөсүн да тазартат аң сезимди а өстүртөт да ошого айтылат эгер сен рамазандан үмүтүң бар болсо сен ражабтан башта дейт даярдыкты мисалы эмне үчүн фарз намазды окурдун астында сүннөт намаздарын окуп атабыз мисалы пешиндин сүннөтүн багымдаттын сүннөтүн эмнеге дегенде адам өзүнө кыймыл аракет менен жанагы айтыла аяттар сөздөр менен зикирлер менен өзүн бир сыйра көнүктүрүп даярданып алуу да hmm. а фарзда ошол нерседе абдан ә, туура так даана түз ыклас ә, менен окуганга даярдык пайда болот экен сүннөт окугандан кийин кичине жүрөктөрү жибип ой пикирлери жыйналып ә, парзга киргенде дагы да мындай бир ә, өтө бир кандай ә, десек маанилүү ишке киришип жаткандыгын сезип туюнуп дагы да толук көңүл буруу менен окуганга даяр болгондой сүннөт дагы фарзга даярдагандай биз дагы ошол рамазандан эгер чындап бул намаз сыяктуу ибадат деп намаз катары эске ала турган болсок анын парздыгын дагы биз алдында парздын астында сүннөттү уккандай эле рамазанның алдындағы ражап айынан битке ораза қармаш керек шабан айында ораза қармаш керек пайгамбар айтқан рамазан дейт ой ражап айы құдым жанагы намазға кириши атканда гусулдун орнында тұрса, Шабан айы ошол дарат орнында тұрады, а рамазан болса, намаз орнында тұрады, дейді да демек мусулман адам толық намазға даяр болу үшін гусул менен дарат шарт қо. ошондой эле рамазанда да құддым ошол баягы истихфар айы болгон ражабты кармап жана тасбих айы болгон шаабанды кармап ибадат айы болгон рамазанга даяр болсо ошол жакшы болот экен андан сырткары рамазанга даярданууда адам өзүнүн мындайча айтканда ден соолук жактан дагы алдын ала даярданып коюш керек да рамазан келгенде уколго кирип кетип больницага көрүнүп жүрүш бул рамазанды эске албагандыгы же рамазанга маани бербегендиги же көңүл бурбагандыгы урматы жок урматына дагы бір тарабынан эске албагандыгы mm -hmm. деп айтылады да эми мындай оор сөз айту өзі негизи туура емес анткени атайлап жасаса анда оор сөз ага ылайык mm -hmm. анан билбестен ушул рамазан жөнүндө энди угуп энди мунун баалуулыгына элибиздин мисалы үчүн билими жетип энди түшүнүп келип атат мисалы үчүн билбестиктин айыбы жок да эми мындан кийин билгенден кийин рамазан айыны сөзсүз алдын ала ә, ден соолук жактан дагы эске алып даярдык кылуу керек да mm -hmm уста руханий жагынан дагы даяр керек экен э албетте руханий жактан даяр болу кандай рамазанды кудду сіз жанагы өзүңүздүн сүйіктіңізді күткөндөй күтүшүңүз керек сагыныч ә, ә, менен керек анткени ал ай келсе құдайдың рахматы сізге келет ошол ай алланың рахматына алланың магфиратын алып келет алланың жақсылығын алып келет алланың берекесін алып келет көп жақсы қасиеттер рамазанда катылган да мына ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи эч бир ай үчүн дуа кылган эмес э аллахым мени рамазанга жеткиз рамазанды мага сак саламат жеткиз мени да рамазанга сак саламат жеткизгин деп береке жакшылык тилеген да а башка айларда мындай дуа кылган эмес көрсө пайгамбар Шабанда тұрып алып рамазанға жетүүнү Құдайдан сұраған. демек ұстаз, рамазан айы ушул он айдың айдын екен? 12 сұлтаны. ұстаз айтсаңыз негізі орозо 29 күн қармалау же отуз күн қармалау үшін тарыхын айтсаңыз эми бул жерде бир аз жанагындай үммөт арасында кайчы пикирлер жаралып илгертен эле ушундай болуп келип жатат хадистерде ә, де да келет мисалы үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан ә, орозону канча күн болады айлар жөнінде сұрағанда ә, бир айдын болушуну ишарат менен көрсөттү мындай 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 қылып туруп үч жолу көрсөттү эки манжасын ашып екі алақанын ашып бұл деген үч жол көрсеткенде отуз болады да анан түшүрдү дагы экинчи айды көрсетті мынндай ушундай кылып кп туруп анан кийин бір бармағын жууп алды дагы жыйырма жумду дагы жыйырма тогуз күндүгүн айтты да Демек, бір айды 30 күн, бір айды 29 күн, бір айды 30 күн, бір айды 29 күн бұл келетті дағы. Рамазанға кегенде, Рамазанды 3 жол көрсетті, 30 деді. Дағы бір хадис шарты келет, үшіл 2 ай 30 күнден кем болып келбе еттіген. Бірі Рамазан айы, екенсі Зулхиджа айы дедті айтылады. Енді бұның тарихы жөнді пағамар сасамдан сұрашады, неге Рамазан 30 күн болып қалды, орызуын 30 күн қырмаш милдет болып қалды дегенде, Ә, пайгамбар айтат силердин атаңар яғни адам атаңар құ, бейиште құдай таалам жебе деген нерсесини жеп ә, койгондон кейін ал ішінде отуз күн калды дейт ә, отуз күн алла таалам ошону тазаланыш үшін орозону буйруду дейді да адам атабызга намаз буйруган жоқ басқа нәрсе буйруган жоқ ең бірінші адам атабызга орозону буйруду орозону буйруду дагы орозону отуз күн ачкачылык жүрді анан кийин отуз күндөн кийин ошол жанагы бейиштеги жеген тыюу салынган нерсесинин изи денеден бүтүндөй жок болду өчтү инсан тазаланат экен да ошон үчүн ар бир биз канчалаган мисалы үчүн жыл бою аралаштырып жеп атабыз кээде билип да билбей да арамды жеп коюп атабыз күмөндүү нерселерди жеп коюп атабыз он бир ай ушуну мисал үчүн тазаланыш үчүн дагы бир тарабынан аллах субхана таала бизди ушул отуз күн орозо адам атабызды тазалагандай бизди дагы ушул отуз күн орозо менен тазалоо бир даанышмандык жолу дааналык жолу десе да де болот иншаалла ошол себептен адам атабыздын ичинде отуз күн калгандыктан орозо отуз күн болуп калды деп да жооп берген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам демек устаз орозо бул ден соолугуна дагы кам көрген екен да хадисте келет да мисалы сум дейт орозо кармагыла ә, сакайышыңар үчүн айыгышыңар үчүн дурус болушуңар үчүн оңолушуңар үшін деп айтылады да булжерде ә, руханият тараптан дағы медициналық жақтан дағы бұл хадисти ғалымдар ә, талқылап ә, келишет жақсы ұстаз <coughs> деги <coughs> ұстаз <coughs> устаз <coughs> ислам <coughs> тарыхында орозо қашан жүктелген адам баласына негизи бұл аалымдардын тапсирлерде баяндап кеткен баяндамаларына карай турган болсок аллах субхана таала акыл менен акылды жаратканда эң алгач акылды ушундай бир ыйык касиеттүү кылып жаратты дагы акылга кайрылды э акыл ага тил берди мен киммин сен кимсиң дегенде акыл айтты сен жаратуучу кудуреттүү мени камсыз кылган жетиштүү ә, затсың деди а ә, мен болсо сага муктаж алсыз ә, затмын деди кулуңмун деди дегенде айтты мен дейт сенден да ыйык нерсе жаратпадым дейт буюрса мен сени эң ыйык жерге жайгаштырамын деп аллах субхан таала акылды төбөбүзгө жаратты төбөбүздө көтөрүп жүрөбүз төбөбүздө көтөрүп жүрөбүз да мындайча айтканда корона деп коет тажы сыяктуу кылып башыбызды көтөрүп жүрөбүз андан кийин алла таалам напси да жаратты кудду напсиге акылга тил бергендей тил берип сурады э напси айтчы мен киммин сен кимсиң дегенде напси айтты мен мен сен сенге барып қалды. Hmm. мааниси сен өзіңі қандай кандай неме болсоң укуктарга ээ болсоң мен деле сенден кем эмес hmm. ошондой эле укукка ээмин сен өзүңө кудай болсоң мен да өзүмө кудаймын деген бир маанини берди да мен hmm. мен сен сен дегендейчи экөөбүз тең тең деген сөз да мааниси кем эмеспиз деген сөз мына ошондой мааниге бергенда аллах субхана таала ачуусу менен периштелерге айтты алып барып тозокко тыккыла деди жүз жыл күйдү андан кийин дагы алып чыкты дагы эми тообасына келгендир деп сурады сен кимсиң мен киммин дегенде айтты сен сен мен деди жообу өзгөргөн жок дагы алып барып күйгүзгүлө деди жүз жыл дагы күйдү экинчисинд алып чыкты үчүнчүсүндө дагы сурады дагы жанагы жооп бергенде дагы лы алып кеткиле дагы деп жүз жыл азаптады тозокто андан кийин сурады э напси айтчы сен кимсиң мен киммин дегенде жанагы жоопту кайталады сен сен мен буга эмди ыкманы өзгөртөлүк методика деп коет го азап берүү буну азапташтан максат аллах субхатаал аны кыйнаш эмес эле балким адебине келтириш сезимине келтириш сезимине келтириш эле мына ошондо анан кийин напсиге башка жол тутту жүз жыл ачка койгула деди орозо кармасын деди да жүз жыл ачка койгула эчтеке бербегиле суу да бербегиле деди напсиге жүз жыл ештеке бербей койду өз, өз өліп, ашқа қалып, алсырап болбой өзінің мұқтаждығын ақыры мойындады Үм. ана кейін айтты е нәпсі сен кімсің мен кіммін дегенде о жаратқан, мен ем өзімді таныдым, мен алсыз ушундай бір өжөр күнөкөр саңа мойынсынбаған сынбаған, баш ийбеген моюн толгогон эң бир жаман күнөөкөр бендең экендигимди де эми түшүндүм сен менин ошондой ә, дыгыма карабастан моюн толгондугума карабастан ә, мени камсыз кылып өзүңө каршы чыксам дагы мени жаратып мага сый көрсөткөн айкөл кудуреттүү берешен кечиримдүү зат экенсиң деди Дегенде, напси сен ушуну акылга окшош эртерээк түшүнгөндө мен акылдын жанына кошуна кылмакмын деди Енді сен мұны кеш түшүндүң мен үшін да бір ыплас жерге жайғаштырам, ә, анткени сенден ыплас нерсе жаратпадым дейді. Ақылда айтты сенден тунық ұйық нерсе жаратпадым деген напски айтты сенден да ыплас жаман нерсе жаратпадым деп туруп алла таалам напсини ашқазанға жайгаштырды Ашқазанда тұрып алып оны бер мұны бер деп сізден талап Ақыр арамды да да бер арамды да, ічеткен, арамды да ушунчалык нәпсі ә, күнөө менен арам менен абдан семір еткенде. да hmm. мынашо ошол себептен ошол напсини ә, бир аз жанагы ә, сезимине келтириш үчүн ә, алла субхан таала орозону жүктөгөн экен бул алла тааланын hmm. напсинин тарбиялоо ыкмасы экен да табиат бизди дагы алла жақшы табиятыбызды жараткандан кийин жакшы өзү билгенден кийин даанышман аалымзат хикматтуу зат бизди ошол напсибизди жеңе аткан учурда бізге аллах субхан таала жардамчы катарында өзүнүн өкүмүн жүктеді. жүктөдү напсиңерге ушул ачкарчылыкты жүктөгүлө напсиңер силерге бир аз баш ийип калат деди напсиңер кичине жийип калат напсиңер силерге каршы чыкпалат напсиңер силерге айтканыңарды кылып деп анан кейін аллах субхан таала напсини тарбиясынан ушундай бір неме қылды. Енді пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам дейт аллаху субханла таала ушул напсини сілерге жаратып ушул напси арқылы шайтан силерди жүрөгүңөрдү ээлеп түрдүү түркүн азғырықтарды салып азғырбағанда Сілер асмандын ішіндегі асмандын нар жағында көрмексіңер деген даматты көрмексіңер деп айткан да бирок әттең ушул напсиңер менен ошол баягы жүрөгүңөрдүн тегереиңерде шайтандын немелерди сілерді силерди тосуп турат деди демек бұл бірден бір келіп чыгат ке напсини орозодон басқа қамшысы жоқ екендігі көрүнүп турат mm -hmm. да аны от менен де коркута албайсың менен де коркута албайсың ушу оозо орозодон қатты коркот екен да енді сіз ушул бул башталгыч тарыхы да эми mm -hmm. адам баласына жүктөлгөн тарыхы Енді, исламға жүктөлгөн исламдағы пайда болған тарыхы да бар да мунун mm -hmm. ә, мен шо, сіздің сұрағыңызда сурооңузда орозонун жүктөлүш тарихы дегениңизде мен бас жағынан айтып кирдим балким сіз Исламдағы тарыхында сұрағандырсыз. Исламдағы тарихы тарыхы расулулла саллаллаху алейхи вассалам мадинага көчүп келди меккеден он үч жыл меккеде жашады кейін Мадинаға мадинага келгенден кейін екінші жылы хижраттын екінші жылы ошол немеге шабан айында жүктелді шабан айында жүктелді аға чейин пайгамбар салам сахабаларын өзүн дайын буйруйт ашура күндө орозо кармагыла депші, ашура деген бұл ислам есебінде мухаррам айының 13 күнін айтады да биринчи ай ислам тарыхынын хиджри жыл эсеби менен же ай эсеби есептегенде бірінші биринчи ай болады мухаррам жыл басшы болуп болады. да ошоның алғашқы он күні ашура деп айтылат ашура дегенде алла таалам он түрлі пайғамбарды сыйлаган екен ошон үчүн он түрлі пайғамбардың сый көрген күні деген сөз да ошонун ичинде пайғамбар салам хадис энебизге де үйленген екен да ошо ашура күндө той да болгон дейт мына эми ошол ошо ашура күндө сахабаларга буйруп өзү дагы орозо кармачу екен да кейін анан бір аят түштү яастал ошол аятта мисалы эй ыймандуулар силерге ошол орозо парз кылып жүктөлдү алгачкы үммөткө жүктөлгөндөй ошол орозону кармасаңар мүмкүн силер тозоктон сак болосуңар сактанасыңар деген бир аят түшкөндө кээ бирлери орозо кармап жүрдү kebirler oruzda karma vay jürde uşundu da abı. Hmm. Kulaya tüşkündü. Kiyin e, Şaban ayında, Şaban ayında, e, Hicrettin ikinci yılında, e, Astaz billah ya, e, Şahru Ramazan ala dun zila fihil Kur'an diyen ayet kermeştü. Hmm. Uşul <laughs> ayette, e, Ramazan ayında Kur'an tüşürüldü. Hudan linnas ve bayinat minel huda ушундай адамдарга туура жолду көрсөткөн ак менен адалды куфр менен ыйманды ажыраткан куран ана силер ушул айга жетсеңер сөзсүз орозо кармагыла деген буйрук келгенден кийин ана тегиз кармай башташты да орозону ага чейин кирди чыкты болуп ар кимиси каалагандай кармай берди демек орозону ошол биз кармайт экенбиз э эмнеге дегенде алла тағала неге мисалы үчүн адам атабызды бірінші оразаға буйруду намазынан мұрда басқа амалдардан мұрда а бұл исламда болса орозо кийин жүктелді деген келіші мүмкін елден де деле чыгышы мүмкін мындай мүмкін адамдын ойында ушул нәрсе суроо жашап жүргөндүр аллах субхана таала бұл имансыздық надандық батқағына батқан елді адеп ахлакка шақыруда, ә, жаман мүнөздөн арылтууда абдан чоң бір мөөнөттү талап қалады экен да ошол себептен алгач аллах субхан таала алдын ала Иманға ә, исламга тарғып берди анан ақырын намазға намазга мұна мына ошентип зекетке көндүрді, хажга көндүрді. ақыры анан кейін адамдар ошол жанагы исламдын тапшырмаларын аткарган сайын руханият күчтүү боло баштады адамдын жан дүйнөсү күчтүү боло баштады анча мынча напсисини кое тур деп токтото кое баштады напсисине баш бербей напсин башкара баштады мына ошондо анан кийин аллах субханл энди бенделерим менин ушул өкүмүмдү көтөргөнгө даяр болду жетиштүү сабак алды мисалы үчүн мынакей биз азыр алифби деп мисалы үчүн мектепте ә, букваларды тааныбастан туруп ешқашан качан алтынчы ә, жетинчи класстын китептерин окуй албайбыз да түшүнбөйбүз да ой, исламда да ошондой болгон адамдын мүнөзүнө жан дүйнөсүнө табиятыны алла таалам исламдын тапшырмалары менен ә, даярдап туруп анан кейін кийинки кей тапшырманы кабыл ала турган деңгээлде даярдап туруп алла таалам анан кийинки тапшырманы жүктөгөн ошол кийинки тапшырма орозо болду да анан орозону адамдар көтөрө баштады анткени бул напси жактырган нерседен ажыраш аябай кыйын болот ага көп убакыт керек айтат го мага бир аз убакыт бер мен азыр өзүмдү даярдаймын дейт го бул биздин ошондой сөзүбүз шылтообуз бирок алла субхана таала сиз менен бизди алгач эле даярдады ошону исламдын мурунку кербени менен эле пайгамбарыбыздын сахабалары менен эле иншаалла кийинки суроо ошол рамазан айында ислам тарыхында из калтырган окуялар болгонбу окуялар ооба рамазан айы жүктөлөрү менен эле рамазан айынын жыйырма жетинчи күнүндө эле рамазан айы чыгып кете исламда белгилүү бир окуя пайда болгон бул окуя куранда да баяндалат үч жүз он үч сахаба менен пайгамбар саллаллаху алейхи ссалам үш мүнге жақын кафырды жеңет жеңішке ээ болот ушундай аллах таланын жардамы келет ғайыптан бір периштелер келіп ошол периштелердин жардамы менен ошондой чоң армияны кафырлар тараптан болған душманды алар жеңүүгө ийгиликтүү болушат Бұл еме біздің биздин темабыз болғандықтан, біз бұл темаға темага бир чоң бір ошол себептен сиз азыр мына рамазан айында бир окуя кылганбы деп ооба сахабалар орозо жаңы жүктөлдү жаңы фарз болду акыркы орозо чыгайын деп аткан алар орозо абалда ошол согушту өтөштү эрте менен ошол саарлыкты кылып алышып кеч кечке чейин согушуп кечинде дагы ифтарлыкты курма менен кылышкан да Мм, мына енді бүгін ыстықта. Анан арабыстанда қышында да ыстық, мына ағаға барған азакелер білет. Ең ә, науарда дала барсаң, ә, 25-30 градус ыстық болады да. Азынаки азы 40 градусқа де, де жетіп қалды. Кеше жақында келдік, 37-38 болып отқан еді. Жаздың башында. еді. Емі азырғы учерде дағы күннің тауы қайтқан учері, Пайғамбарың заманда 1000 жыл мурда Абдан тап қату болған. Мм, біз іюнда ию құмдарыны бут менен баса албайт элек алтымыш градуска чыгып кетет эле элүү сегиз элүү жети алтымыш градуска чыгып кетет эле буттарыбызды қоя албайт элек да сылансы кийип алат элек мына демек ал учурларда дагы да катуу ысык болгон ошондой ысыкта алар эки ә, түрдүү жихад кылды бири написи менен ошол учурда экинчисинде ә, бастырып келген душман менен рамазан <рек> айынын <рек> баалуулуктары <рек> жөнүндө айтса кетсеңиз кош эми имам бухари имам муслимдердин рываяттарында келет аб разиаллаху анху рыат кылган кимде ким рамазанды ишенип кудайдын өкүмү деп же болбосо тастыктап пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам ушул алла таала парз кылды деп парзы жүктөгөн пайгамбарыбызды тастыктап динин тастыктап бир гана аллахты максат кылып алланын буйругу экен деп соопту бир гана алладан күтүп орозо кармаса анын мурунку күнөөлөрү да кечирилет деп айтылган да демек бул жердеги мааниси ма өтө бир мазмундуу мурунку күнөөлөр да кечирилет деген сөз бул энеден төрөлгөн наристедей бөбөктөй болуп калат деген сөз күнөөсүз болуп калат энди мындан ары рамазандан кийин ошол денеңди булгаба деген дагы бир аркасынан келген сабак Анткені пайгамбар хам дагы бир хадисинде келет Бұны насаи разиаллаху анху рыаат ә, кылат кимде ким орозону кармаса ишенип жана ошол сооп кая мин валадатху болсо деген хадис mm -hmm. далил дейт азыркы биз бөбөктөй наристедей таза болот дегендей иман ә, келтіріп ушундай сооп үміт қылып орозону қармаған болса алланың өкүмү деп ал енеден төрөлгөн бөбөктөй ошол төрөлгөн күнүндөгүдөй болот дейт да дагычы булган эле күнүндөгүдөй болуп таза болот дейт жана бир хадистерде айтат иза жаа рамазан футихат абвабул абвабул жанна ва ва нар суфидат хадистеде буну имам муслим менен имам бухари рыаят кылат рамазан келген кезде жаннат эшиктери ачылып дозок эшиктери бекилип шайтандар кишенделип калат дейт да ана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул хадистердин баардыгында өтө бир рамазандын баалуулуктарын айткан ә, пайгамбарыбыз айтат бул рамазанда менин үммөтүмө башка үммөткө берилбеген 5 жакшы касиет берилди дейт биринчиси биринчиси рамазан айы рамазан айынын бірінші кечесинде алла таалам ошол Рамаз, рамазанды сыйлап орозо қармаған адамдарға абдан рахмат назар разылық ыраазылык назары менен карайт дейт кимге алла таалам бир эле назар кылган болса дейді алла таалам аны эч качан дейді дейт да азабын албайды дейді да бұл рамазанның бірінші артықшылығы бұл артықшылық басқа үмметке берілген емес экен екіншісі болсо орозо тұтқан адамдардың оозунан шыққан жыт дейді аллах тааланын алдында ушундай эң бір жыпар жыттуу жыттардан дагы жыттуураак болып алла тааланын арышына жетеді дейді да үшіншісі болса периштелер ар бир күнү түнү ошол орозо қармаған адамға э аллахым ушул бендеңдин күнөөсүн кечир деп истыгфар дейді дейт төртүнчүсү болсо аллах субханала таала жаннатты буйруйт экен эй жаннат даярдангын өзүңдү кооздонуп өзүңдү сулуулагын менин бендем ораза кармаган бендем ушундай чарчап кыйналды сага келип эс алыш керек сенден рахат алыш керек ал дүйнөдө кыйынчылыгыны чыгарыш керек сенден деп бейишти аябай буйруйт дейт бешинчиси болсо аллах субхан таала ошол акыркы рамазандын кечесинде ошол орозо туткан адамдардын баардыгынын күнөөсүн кечирет экен ошондо сахабалардын арасынан бирөөсү турду ахя лайлатул кадыр сиз айткан акыркы кече деген бул лайлатул кадыр эмеспи алланын элчиси деди айтты жок деди лайлатул кадыр эмес деди карабайсыңбы ар бир адам мисалы үчүн ә, жалданган болсо жумушчу болуп жумушун бүткөндөн кийин сөзсүз акысын алат го дейт hmm. мына ошондой эле рамазан бүткөндөн кийин алланын алла таала аларга бере турган акы бериле турган күн бул айт күнү дейт да айт күнү ошондо hmm. неме кыласыңар дейт ошон үчүн субхана ә, т пайгамбар халам айтат го мисалы бул орозо мен үчүн мунун сообун мен өзүм гана беремин дейт да hmm. демек ә, ә, аллах субхан таала ар бир амалдарга мисалы үчүн жаннаттын даражаттарын ачык айкын эле айткан да hmm. анан эмди мен өзүм өзүм эле де берем деген сөз бул аллах субханаа тааланын мындайча айтканда чексиз бир соопторду же даражаларды сыйларды айтып жатат да акрам аскарали hmm. устаз дагы бир жолу кош келипсиз алла ыраазы болсун сизге урматтуу көрүүчүлөр кийинки чыгарылышта орозо кимдерге парз болгон орозо рамазан айында кандай амалдарды аткарсак рамазан орозобуз бузулат ушул жөнүндө сөз кылабыз баарыңыздарга чоң рахмат кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар